Достор, ассалам алейкум! Такси жамаат, баарыңыздарга салам. Мен дайыма айтып келем, биздин паркта трудовой договор абсолютно бекер берилет. Кимдерге берилет? Эгер биздин паркта иштегендер үчүн. Ал трудовой договор менен сиздер печать койдурасыздар, регистрация жасайсыздар. Андан тышкары парктын пайызы 4 эле пайыз. Бул деген 4 пайыздын ичинде Яндекстин налоговый да кирет, трудовойдуку да кирет и парктыкы да кирет. Сиздер Яндекске 23% төлөйсүздөр жана 4% парктын пайызын төлөйсүздөр, болду. Башка Яндекстен налог дагы алынбайт, трудовой договорго дагы акча дагы алынбайт. Ошол трудовой договор официальный, биз ошол трудовой договорго налог төлөп иштейбиз. Бул трудовой договор менен сиздер баардык жака барып, кааласаңыздар печать койдуңуздар и регистрация да жасап алсаңыздар болот. Биздин парк 24 саат бою любой сумманы чечип кетсеңиздер болот. Кээ бир парктарда ограничение бар: бир күндө 15 000 иштесеңиз, 15 000ден акча чече албайсыз. А бизде андай нерсе жок. Путевой лист бекер болот, достор. 24 саат бою биздин кыздар связьда болот, телефондорго байланышып. Кимге ушундай бекер трудовой договор керек болсо, досторуңуздарга жөнөтүп коюңуздар. Жана кимде ким ушундай биздин паркка кошкондор болсо, ар бириңиздер 2000 рубльдан акчалай сыйлык ала бересиздер. Ассалам алейкум!